Халмурзаева Жеңишбүбү Халмурзаевна 1945-жылы Ак Тала районунун Дөрбөлжүн, азыркы Баетов айылында төрөлгөн. Атасы Арабаев Халмурза, апасы Жумалиева Алтын Кочкор районунан болгон. Кесиби боюнча атасы агроном Айтылуу Ишеналы Арабаевдин иниси болгон. Үй бүлөсү менен 1937, 1947-жылдары Ак Тала районунда эмгектенген учурда Жеңишбүбү Халмурзаевна жарык дүйнөгө келген. Үй бүлөдө тогуз бир туугандын үчүнчүсү. 1947-жылы үй бүлөсү менен кайра Кочкор районуна көчүп барышкан. 1953-жылы биринчи класска ВЛКСМдин 40 жылдыгы мектебине, азыркы Ишеналы Арабаев атындагы орто билим мектебине кирип, 1965-жылы бүтүргөн. Ошол жылы Кыргыз мамлекеттик медициналык институтуна өтүп, көптөгөн аракеттердин аркасы менен жогорку билим алган. 1971-жылы Кыргыз мамлекеттик медициналык институтун аяктап, Ак Тала районунун Тоголок Молдо айылына дипломдук ишин өтүү үчүн врач терапевт болуп келген. 1972-жылы жолдошу Асанкул менен таанышып, баш кошушкан. 1972, 1982-жылга чейин Тоголок Молдо айылында эмгектенишип, 1982-жылы Баетов айылына көчүп келип, ошол жылдан тарта Ак Тала районунун борбордук ооруканасында врач терапевт кызматында эмгектенип келди. Эмгек жолунда көптөгөн сыйлыктарга татыктуу болгон. 1985-жылы «Дружба народов» союздук ордени менен, 2012-жылы Кыргыз Республикасынын ардактуу кызматкери төш белгиси менен, 2015-жылы Аксакалдар жана аялдар коомдук бирикмесинин ардактуу айымы төш белгиси менен жана Ардактуу донор төш белгиси, экинчи даражадагы Энелик медалы сыяктуу сыйлыктарга ээ болуп, Ак Тала районунун алгачкы энциклопедиясына кирген жогорку категориядагы врач. 2015-жылдан тарта ардактуу эс алууда. Жолдошу Асанкул экөө төрт уул, бир кызга тарбия берүү менен бир туугандардын, кошуналардын жана кесиптештердин арасында кадыр баркка ээ болушкан. Тилекке каршы, жолдошу Асанкул ата 1991-жылы узак оорунун айынан бул дүйнө менен коштошкон. Жеңишбүбү апа уул кыздарына татыктуу тарбия, билим берип, ар бири өз турмушунда өз ордуларын табуусуна көп күчүн жумшаган. Азыркы учурда 18 небере, үч чөбөрөнүн ардактуу чоң апа, мээримдүү тайэнеси. Урматтуу Жеңишбүбү Халмырзаевна, сиздин бүгүнкү 80 жылдык юбилейиңиз кут болсун! Сизге узун өмүр, чың ден соолук, бакубат жашоо каалайбыз. Ала тоодой зоболоңуз бийик болсун, бакыт кушу тууруңузга келип консун, ар дайым баскан жолуң шыдыр болуп, астыңыздан жолукканы кыдыр болсун, ойлогон ой тилектер орундалсын, жашооңузда жамандык жолукпасын, ар дайым жакшылыгың тең бөлүшөр, айланаңда жакшы адамдар толуктасын.